өткөн жылкы 20-нчы жылдагы 5-6 октябрда болуп өткөн окуяларга ушул илимий жактан коомчулуктун көз карашы менен бир баа берели деген максат менен чогулуп ушундай илимий конференцияны өткөрүп атабыз. İlimi konferansiyanın ушул İlimdер Академиясында өткөрүп атканыбызда башкы себеби бар. Анткени өзүңүздөр билесиздер, Садыр Нуржоевич, президентибиз Садыр Нуржоевич жапар дайым айтып жүрөт. Биз бардык маселелерге илимий жактан көз караш менен карайлык деп. Ошондуктан ушул бүгүнкү күндө илим постторду чогултуп алып, ошолордун оюн биринчи орунга коюп, угуп, андан кийин ушул саясат таануучулардын окумуштуулардын коомдогу саясий пикирлерин жаратып жүргөндөрдүн ойлорун угалы деген максат менен ушундай илимий конференцияны уюштурдук да. Ана эми илимий конференцияда академиктер, өтө белгилүү адамдар, Соодамбек агайыбыз баш болгон белгилүү адамдар өздөрүнүн мындай бир курч жакшы ойлорун айтып атышат. Мына байкап атасыздар, бийлик тарапка деле сындар айтылып атат. Мына конституцияны кабыл алганыбызга мына 5-майдан бери бир топ убакыт өттү, бирок конституция толук түрдө өзүнүн баягы структуралык ишин баштабай атат деген сыяктуу сындар да айтылып атат. Буларды да туура түшүнөбүз. Ошол эле маалда өткөн жылдагы окуяны кайра кайталабаш үчүн кандай иштерге барышыбыз керек жөнүндө дагы туура пикирлер айтылып атат. Муну дагы сөзсүз түрдө эске алышыбыз керек. Ошондуктан бул мындай илимий конференциялардын маал-маалы менен өткөрүп турганы бул коомубуз үчүн, коомдук пикирди жаратыш үчүн өтө жакшы жөрөлгө деп ойлойм. Ошондуктан ушул илимдер академиясында мындан кийин ушу кварталына, жок дегенде кварталына бир жолу чогулуп, биз ушундай коомдо болуп аткан окуяларды, коомдун бараткан агымын, кайсы жагынан бийлик тарабынан жаңылыштык кетип атат, кайсы жагынан коомубузда туура эмес ой пикирлер жаралып атат, талкуулап туралы деген максат кылып атабыз. Илимдер академиясындагы академик окумуштуулар менен бул жөнүндө сүйлөшсөк, алар аябай колдоо калышты. Туура кыласыздар, чын эле биз баягы интеллигенциядагы коомдун агымга, коомдогу болуп аткан окуяларга кең эле аралашалы, биз дагы ой пикирлерибизди билдирип туралы. Ошондуктан сиздер бизге трибуна жасап бериңиздер. Биз болсо ушундай илимий конференцияларды өткөрүп, ушундай ой пикирлерибизди коомчулукка жеткирип туралы деп атышат. Муну биз колдойбуз.